Всем привет! Сегодняшнее наше видео про книги и чтение книг. Бүгүнкү видеобуз китептер жөнүндө жана китеп окуу жөнүндө. Зачем читать книги и как читать книги? Китептерди эмне үчүн окуу керек жана кантип окуу керек деген суроолорду талкуулайбыз. Во-первых, зачем читать книги? Эмне үчүн окуш? Ну, это самая первая причина, это знание, билим. Они невидимые, но в свое время они дадут о себе знать. Вот это как билим бизге качан пайдасын берет, качан биз аны колдоно алабыз? Эгерде биз китепти жөн эле окуп койбой, а именно түшүнүп, көңүл коюп окуган болсок, ал сөзсүз бир күн пайдасы тиет ал алган билимибизден. Вторая причина — это богатый словарный запас, сөз байлыгынын баюусу, потому что всегда интересно общаться с человеком, у кого есть богатый словарный запас. Сөз байлыгы көп киши, бул это значит, это интересный человек, это человек, с которым хочется общаться, аны менен сүйлөшкүң келген киши болот китеп окуган киши. И третья причина — это улучшение памяти, акыл эстин, эс тутумду жакшыртуу. Но смотрите, баарыбызга бул ситуация тааныш болсо керек. Мы начинаем читать книгу, китепти окуп баштагандан кийин уйкубуз келет или китепти вроде окуп жатасың, бирок маанисин түшүнбөйсүң. Бул көпчүлүгүндө учур болот. Вот прям буквально вчера, кечээ күнү мага бир студент жазып жатат: «Эже, урокторду карап атам, түшүнүп атам, бирок эстеп кала албай жатамын». Вот в чем причина, ребята: мы перестали читать книги, китеп окубагандык, эс тутумдун начарлагандыгы. Бул цифровой этот век, век цифровизации или еще что то. Это как занятие спортом, бул спорт менен машыгып баштаган менен салыштырса болот. Смотрите, когда такыр спорт менен машыкпаган киши чуркап келсе, вот такыр машыкпай жүрүп чуркап келсең, на следующий день, кийинки күнү все болит прям, понимаете, бүт дене ооруп калат. И если чуркабай жүрүп чуркасаң, у тебя одышка, не можешь дышать, дем ала албай кыйналасың. Но если ты будешь это делать каждый день или через день, через некоторое время ошол башында чуркай албай, допустим, 1 километр дейли, 1 километрди чуркап, такыр дем ала албай калган расстояние, ошол расстоянияны бат эле чуркап коесуң где то бир жумадан кийин, может, 2 жумадан кийин. Китеп окуу деле точно так же. Вот вначале всегда сложно, башында вот уйкуң келет или китепти окуучакта уктап калган учур болот или еще что то да. Вот, в общем, наш мозг бир жаңы башталууга дайыма вот негативно да, вот бизди артка тартканга алып келет, потому что когда мы начинаем что то новое, негизи эле бир нерсенин жаңы башталышы дайыма кыйын. Но китепти окуй бергенде, вот тоже могу спорт менен машыкканга дене көнүп калгандай эле мээ көнөт, эс тутум жакшырат жана башка ошол сыяктуу. И еще прям ушул үч себеп дагы сизди китеп окуганга чакыра албай аткан болсо, вот четвертая, прям самая лучшая причина — это когда мы читаем книгу, биз китеп окуган учурда мы проникаем в мозг автора, автордун прям жан дүйнөсүнө, ички дүйнөсүнө киребиз. И биз за несколько часов, 1-2 сааттын ичинде автор, может, 5-6 жылдын ичиндеги билимин 1-2 сааттын ичинде, тажрыйбасын биз ала алабыз. Например, да, есть такая вот видео в Ютубе, по моему, где вот стариков и старушек, кары картаң, у них спрашивают, о чем вы жалеете в своей жизни, да. Вот, то есть они уже прожили, жашап койгондон кийин эмнеден өкүнөсүңөр да, вот өкүнүчүңөр кандай. И они, когда они отвечают, алар жооп бергенде, это очень трогательный момент, понимаете. Некоторые говорят: «Мен жумуш менен болуп, семьяма убакыт бөлбөптүрмүн үй бүлөмө». Или некоторые говорят: «Я впустую тратила время», дейт, «убакытымды текке курулай кетириптирмин», дейт. И когда мы читаем книгу, автор говорит, допустим, автору, допустим, 90 лет, 90 жаштагы автор айтып атат: «Мен убактыңарды текке кетирбегиле, не то что как я, мен ошону мендей болбогула». Давай занимайтесь, читайте, изучайте, путешествуйте деп кеңешин айтса, мы читаем, говорим: «А, убакытты текке кетирбеш керек турбайбы», — деп. Если мы взяли его знания, его опыт, алардын тажрыйбасын алсак, это очень хорошо. Нам не обязательно биз да 90го чейин жашап туруп, анан 90го баргандан кийин «аттиң, убактымды текке кетирген турбаймынбы» деп туруп анан, понимаете, не обязательно точно так же прожить. Ошолорду жашап туруп, андан кийин үйрөнбөй, ошолордун тажрыйбасы, алар кетирген катаны кетирбегенге аракет кылуу. Бул үчүн китеп эң мыкты жардам берет, прям очень. А эми калгандар үчүн, допустим, эми макул, эми китеп окуйлу, китеп окуган бул пайдалуу экен, толгон толтура пайдасы бар экен, эми убакытты кандай табалы ошол китеп окуганга дегендер үчүн тайм менеджмент деген, мен атайын ошол убакытты туура пайдалануу жөнүндө видео бар, ссылкасын ылдыйда калтырайын, ошону карап көрүңүз. Андан сырткары есть такая цитата, не помню чья, кимдики экенин точно не помню, но издесеңер, тапсаңар болот: «Немало времени мы имеем, а много теряем». Немало времени мы имеем, а много теряем. Убактыбыз аз эмес, көп коротобуз да. Но это бул түз которулушу. Но мне нравится вот такой перевод, знаете: убакыт баарына бирдей берилет, кандай коротулуу жолу, кандай короткондугу маанилүү да. Вот это значит, допустим, мен, мага бир суткада 24 саат берилсе, вот я, например, могу сказать Павел Дуров, да, вот тот, который создал этот ВКонтакте, Телеграмды түзгөн киши, он миллиардер или миллионер, точно не знаю, но ал ошол Павел Дуровдун деле суткасында 24 саат бар, понимаете? Или Илон Маск, да, вот миллиардер, филантроп или кто там еще, анын деле суткасында 24 саат. Биздин деле суткабызда 24 саат эле бар, алардыкы 25 или 26 эмес. И Павел Дуров, он говорит, что минимум он читает, оказывается, одну книгу в неделю, бир жумада бир китеп окуйт экен минимум, понимаете? Он читает книги, и он создает. Помните, первая причина — это знание. Вот знание расширяет границы дейт. Расширяет границы дегенди кыргызчага которуп көргүлө и которгондор комментарийге калтыргыла. То есть каждый раз, когда мы читаем книги, мы расширяемся, наш мозг, внутри что-то появляется, мы начинаем замечать, что другие не замечают. Ну, самое главное, китеп окуган, китеп окубагандарды очень сложно. Если мы говорим «одна книга в неделю» дегенде, это в год получается 40-50 книг, 40-50 китеп болуп калат бир жылы, понимаете? И мы скажем, что 50 китеп это. Но если так подумать, бир жумада бир китеп окуу үчүн күнүнө 25 страница, 25 окуу, ой, 25 бет окуп чыкса, бир жумада бир китеп бүтөт, ну, примерно, да. Вот, и все зависит еще от размера книги, китептин размеринен деле көп нерсе сезилет. И если күнүнө 25 страница китеп окуса, 25 бет окуса ар бир киши, бул ошол жылына 40, 30, ладно, 30-40 китеп болуп калат, понимаете? Это 30-40 китеп, это через 30-40 книг, 30-40 китептен кийин мы станем совершенно другими людьми. Биз такыр, ал киши полностью меняется, полностью өзгөрөт. И что еще? Вот, а 25 страниц — это примерно максимум 2 часа. 25 страницаны өтө жай окуган киши 25, ой, этот 2 саатта окуп бүтөт. То есть ошол берилген 24 сааттын 2 саатын китеп окууга коротуп койгон, менимче, жакшы. Еще я хочу про свою любимую книгу, мен өзүм жакшы көргөн китеп жөнүндө. Это Доминик Лора «Искусство жить просто». Мен бул китепти, ну, мен бир видеолордо, по моему, айткан болсом керек, то что я переведу вот эту книгу на кыргызский деп, кыргызчага котором деген болчумун, но это. Ну, может быть, да, когда-нибудь, но здесь автор говорит о том, что сначала слово, потом мысли, потом действие. Сөз, то есть это как билим, это мысли, ал ойго кирди, то есть мен, я же говорю, мээге сиңди, а потом ал чыгат, иш аракет болуп чыгат, сөз болуп чыгат и так далее. Если ты читаешь плохие новости, что-то плохое, жаман нерсени окусаң, то есть жаман нерсе чыгат, понимаете? Ну, это как сосудда эмне болсо, ошол төгүлөт да. Вот казанда эмне болсо, чөмчүк, ошол чыгат или еще что-то, допустим. Никогда так не бывает. Вот бир нерсени бирөөдөн уккан жаман сөзүбүз деле, вот когда мысли могул жака киргизгидей, сиңдиргидей кылып уктукпу, ал тилге чыгат. Когда мы читаем хорошие книги, жакшы китептерди окуган кезде, у нас и действия бывают хорошими, и мысли, и новые идеи, жаңы идеялар да. Так, видеонун аягына чейин чыдап көргөндөр үчүн чоң рахмат. И чтобы, давайте, эгерде ушул видеону ушул убакытка чейин, акырына чейин көргөн болсоңуз, комментарийге ылдыйга «Спелая клубника» деп комментарий калтырып койгула, просто так, чтобы видеону до конца көргөнгө сабыры жетпегендер таң калсын, о чем это вообще, эмне жөнүндө сөз болуп атканын түшүнбөй таң калышсын. Я думаю, будет прикольно. Ладно, всем удачи, до свидания, подписывайтесь. Чика, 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 ты спелая клубника.